Мына, бүгүнкү өткөрүлүп аткан Көк бөрү оюнунда губернатор баш болуп, райондун ар бир акими ат минип, оюнчуларды куттуктоо алдында турат. Ар бир райондун акимдери ат минип атат. Бул өзгөчө быйылкы жылдын эсебинен. Буга чейин мындай вручение болгон эмес. Мынакей. Туруп алайынчы мен. Келиңиздер, катарга туралы. Анда республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн кубогу. Төртүнчү орундан баштап биз сыйлыктарды тапшырууну уланталы. Баарыңыздар курама командаларды колдоп, кубаттап, дем берип туруңуздар. Эркин, эмне болобуз? Мынакей, ар бир райондун акими өзгөчө. Апапагай ат минип, мына губернатор турат ортодо. Азыр кубокту ушул губернатор тапшырат оюнчуларга. Команда. Алдыга жылабыз, Алай курама командасы. Төртүнчү орун. 30 000 сом сыйлыгы менен. Төртүнчү орунду багындырган 50 000 сом сыйлыгы менен сыйланат. Кара Кулча командасы. Кол чаап коюңуздар. Өкүлчүлүктүн өз колунан Зиядин Исламович белектерди берип атат. Ал эми экинчи орунду багындырган 80 000 сом сыйлыгы менен Кара Суу командасы. Кара Суулуктар барбы? Андан кийин өзгөчө кол чаап турабыз. 120 000 сом акчалай сыйлык жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн кубогу. Кол чаап коюңуздар. Өзгөн курама командасы. Өзгөчө кол чаап, өзгөндүктөр барбы? Кубок баке. Акчасын айтпайбы, акчасын? Акчасын айтпайсызбы? 120 000. Ат чабыш боюнча. Акчасын айтсаң, суммасын булардын. Айттым го, 120 000 сом, 120 000 сом. Өзгөн командасы жана кубокту алды. Ат чабыш боюнча өзүңүздөр көрдүңүздөр, үчүнчү орунду багындырган жигитибиз 10 000 сом сыйлык менен сыйланат. Ат чабыштан үчүнчү орунду келген. Экинчи орунду багындырган 20 000 сом сыйлыгы менен сыйланат. Ат чабыш. Мынакей, бул жакта келатат. Экинчи орунду багындырган 20 000 сом сыйлыгы менен сыйланат. Биринчи орун ат чабыштан биринчи болуп келген 40 000 сом сыйлыгы менен сыйланат. Сулайманов Акыл мырзанын аты экен. Кол чаап коюңуздар. Ноокаттан келген биринчи орунду 40 000 сом менен мынакей сыйланып отурат. Жана көк бөрү боюнча катышкан дагы 4 Каңалай, Араван району. Келиңиздер, капитан командалар. Аравандыкы мына капитан команда келатат. Араван барды. Жана ошондой эле Ош шаарынын мэри дагы өзүнүн бир жакшынакай акчалай сыйлыктарын берип атат. Алмаз Шелмекович кошумча сыйлыктарды ыйгарууда. Төрт команда: Ноокат, Чоң Алай, Кара Араван. Азыркы биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү орунду уткан капитан командалар, келиңиздер. Алмаз Ишенбековичтин өзүнүн да сыйлыктары бар. Алыңыздар. Ош шаарынын мэри Алмаз Ишенбекович төрт командага, мынакей алдыга озуп чыккан командага өзүнүн акчалай сыйлыктарын берүүдө. Келиңиздер, Өзгөн командасы, Кара Суу командасы, Алай командасы жана Кара Кулча командасы. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү орунду алгандарга Алмаз Ишенбековичтин акчасы. Утулгандар, туура маалымат бериңиздер, урматтуу ортодогулар. Утулгандар, келиңиздер бул жака. Бүттү. Рахмат, анда туура экен. Уткандар сүйүнүп кое бериңиздер өзүңүздөрдүн сыйлыгыңыздар менен. Рахмат. Алар кетишкен. Келди, алды. Мен азыр чыгам. Алар кетишкен. Кетишкен. Ооба. Ана бир дуа берип коюңуздар. Аттын үстүндө эле сөз берели Зиядин Исламовичке. Бүгүнкү иш чарабызды жыйынтыктоо сөз кайрадан өзүңүздө болсун, келиңиз. Урматтуу көк бөрүчүлөр, урматтуу ат оюнун сүйгөн биздин күйөрмандарыбыз. Мына бүгүнкү эки күндүк оюнубуз жыйынтыкталды. Алдыңкы орунду алган командаларга биз ийгиликтер каалайбыз. Кудай буйруса, мындан дарын алып чоң жетишкендиктер болсун. Утулуп калган командаларга дагы мына жөн калтырып алдык, аларга дагы байгелерди бердик. Алар дагы жакшы үлгөнүп, кийинкилерде ошо алдыңкы командаларга ат салыша турган болгула. Мына мен ойлоймун, биринчиден жакшы өттү деп, туурабы? Себеби дегенде жанагыдай эч кандай жаман көрүнүштөр болгон жок. Эч ким жыгылып андай залакка тарткан жок. Ошондуктан Кудай буйруса, бул өтмө кубок болду. Кийинки жылга мындан да жакшы даярданып келгиле. Мындай оюндарды Кудай буйруса көп-көп өткөзөбүз деп убадалар беребиз. Амин. Анда Кудайым тынччылык, аманчылыгын берсин. Ушундай оюндарга катышып жүргөнгө Аллахым өзүн насип кыла берген. Аллаху акбар. Урматтуу чабандестер, жылбай турсаңыздар, барыңыздар, жылбай турсаңыздар. Эмдиги жылы ушуну кубокту коргойт экенсиздер, урматтуу Өзгөн командасы. Анан Бишкектен келген конокторубуз бар, сиздерди да бул жака чакырып койсок, келип койсоңуздар. Барыңыздар, жылбай турасыздар. Бишкектен келген Кыргыз Республикасынын Көк бөрү Федерациясынын биринчи вице-президенти Бегалиев Талас Кубатбекович келип отурат. Ошон мынакей оюнчулар. Ар бир райондун акимдери өзүнүн оюнчулары менен ошол кубокту коргойсуздар эми. Калган командаларга ийгилик каалайбыз, барыңыздарга жакшылык каалайбыз. Жана бүгүнкү ата мекендик коргоочулар күнү майрамыңыздар менен жалпыңыздарды куттуктайбыз. Майрамыңыздар кутту болсун. Бүт ушул спортчуларды колдоп келген өкүлдөргө да чоң рахмат. Район башчыларына, Ош шаарынын мэри Алмазбек Мамбетов, область башчысына да чоң рахмат. Кара Кулжа районунун акими. Жакшы болду мына. Жылдагыдан өзгөчө өттү. Мына Алмазбек Мамбетов. Куттуктайбыз Өзгөн командасы.